Мамлекеттік экологиялық техникалық инспекция автоуналардан шыққан түтіндің зияндылығына байланышты атайын рейд жүргізді. Алғашқы текшерулер қоғамдық транспорттан басталып, анда шаричи қаттамға шыққан айрым кичи автобустар техникалық талаптарға жауап бербегендігі анықталды. Текшерушілердің айтымында дизель оты менен жүрген автоуналар айлана чөйрөгө көбірек зиян алып келеді. Биз кичи автобустардын токтоочу жайына келдик. Тандап текшерип баштадык. Анткени көпчүлүк эл ташуучу уналар дизель отунунда жүрөт. Работает на дизельном топливе. Автоунаалардан чыккан түтүндүн зыяндуулугу атайын жабдык менен текшерилет. Эгер жеңил машиненин түтүнүн өлчөгөндө жабдыктын пайызды көрсөткүчү 40 асса, ал нормадан ашыкча деп эсептелет. Рейд учурунда эски маршруттук унаалардын көрсөткүчү 80-90 чейин жеткен учурлар болду. Алардын айдоочуларына 1000 сом айыппул салынды. Мыйзамга ылайык, эгер бир эле автоуна бир айдын ичинде эки жолу ошол эле көрсөткүч менен кармалса, унаа токтотуучу жайга жеткирилет. Нормадан бир аз аш, бир аз аш. Болду. 71. Превышает. Айыппул салынат бул айдоочуга азыр айыппул салынат. В прошлом году проверяли его? Былтыр текшергенде жакшы эле болчу, эми кайра оңдотом. Ну, само собой, конечно, будем делать. Мекеменин адистери көпчүлүк учурда тийиштүү нормадан ашыкча уулуу зат бөлүп чыгарып жаткан машинелер эскиргенин же алардын техникалык абалы начар экенин белгилейт. Айрымдары техникалык көзөмөлдөн да өткөн эмес. Автоунаалар жана техникалык кароодон өтүп атканда булар милдеттүү түрдө жанагы көбүнчө жүргүнчүлөрдү ташып аткан автоуна каражаттары жанакындай жүктөрдү жана ишмердүүлүк жүргүзүп аткан автоуна каражаттары милдеттүү түрдө жаз күз техникалык кароодон өтүп линия ачыш керек да. Абанын булганышы көбүнесе автоунаалардан чыккан түтүн менен байланыштуу. Көпчүлүк айдоочулар өз убагында майларын алмаштырып, көңүл жылытарлык көзөмөл жүргүзүшпөйт. Кичи автобустардын айдоочулары мындай рейдтен эч кандай жыйынтык чыкпай тургандыгын айтышып, кур аракет экенин белгилешти. Көйгөйдөн чыгуунун бир жолу газга өтүү, ал эми бул кайра эле каржы маселесине келип такалат. Результатов таких масс. Жалпы жонунан баардык унааларды текшеребиз деп айта албайм. Анткени жылына 100 жакын гана автоуна кароодон өтөт. Потому что в год мы замеряем. Жок, бир автобус келбейт аз байка. Гостокот, гостунар өзлөрүнүн аркасын өзлөрү жаап жүрөт да кайдан. Текшерүүнүн жүрүшүндө автобустардан чыккан түтүндүн зыяндуулугу 90% болсо, кичи автобустардыкы 80%ге чейин жетти. Жалпысынан 4 коомдук транспортка 1000 сомдон айыппул салынды, ал эми жеңил унаалар текшерилген жок. Мекемеден белгилегенде көзөмөл тыкыр жүргүзүлбөгөндүктөн акыркы 2 жыл аралыгында канча айыппул салынганы тууралуу маалымат алууга мүмкүн болгон жок. Кайрат Кенжебаев, Тынчтык Көлбаев, Нью ТВ.